Бишкек шаарынын Ленин райондук салык башкармалыгынын салыктарды көзөмөлдөө жана чогултуу бөлүмүнүн кызматкерлери бүгүн кожоюндары бир топ жылдан бери салык төлөөдөн качып карматпай жүргөн үйлөргө рейдке чыкты. Бирок ири өлчөмдө карызы барлардын бири дагы үйүнүн эшигин ачкан жок. Теманы Замира Нусубалиева улантат. Чоңарак айылынын тургуну Гүлбай Рашырбаева үйдө 4 неберем бар. Балдарымдын тапканы үй оокатка жетип турса, пенсиямды жарыкка, сууга, дагы башкасына карыз болбой ай сайын төлөп турам дейт. Заңгараган үйлөрдү такылдатып аштыра албай турганыбызда басып келген эне бекер эле убар болуп жатканыбызды айтты. Акча чем көп болгон сайын булар дүйнө көрүнөт. А биз карапайым адамдар бергенче шашабыз да окуй. Карыз болбой турса экен деп. А булар мантпейт да окуй. Булар болгон сайын болсо экен алып өкмөткө бербей эле өз чөнтөгүмө салып турсам деген кишилер да булар. Салык башкармалыгынын кызматкерлери аймактагы ири өлчөмдөгү карызы барлардын эшигин каккылаганы менен каалгалар ачылган жок. Бул жерде Ташбаев Учкунбек Азизбекович деген жаранбыз жашайт. 2009 жылдан бери мүлк салыгын төлөгөн эмес. Бүгүнкү күндө салыгынын суммасы 65 миңди чапчып турат. Мына ошол келип ар дайым келип биздин чакыруу кагаздарыбыз. Өзүбүз келип ушинтип үйүндө эч ким табылбай ар кандай шылтоолор менен мына ушул салыктар кечигип аткан мезгили. Ленин районуна караштуу аймакта карызы барлардын көпчүлүгү 10 жылдап карызын төлөбөгөн атка минерлер. Ачык эле айтып коюш керек, булар деген мурунку депутаттар же мамлекеттик кызматта жүргөн чиновниктер көбүнчө, а биздин жөнөкөй карапайым калк өзүнүн убагында төлөсө дагы, кечиксе дагы баары бир төлөп берген убактылары бар. Чоңарак айылынын кыдырган мезгилде да чатырлары асман тиреген үйлөрдүн эшигин каккылаганыбыз менен майнап чыккан жок. Турдубаев Арсен Эркинович деген кишинин жаран турат, бияка Кожобергенова 160 номер үйүндө 40260 сом карыз мүлк салыгына бүгүнкү күнгө чейин. Ушул партияны үчүнчү жолу келип кетип атабыз, сакы эшигин ачпайт. Көпчүлүк мезгилде бул үйлөрдүн ээлери өз үйлөрүндө жашабаган окуяларга дуушар болобуз. Же квартиранттарды киргизип коюшат, же тууган уруктары жашайт дагы. Биз келип туруп мына мындай деп өзүбүздүн жанагыл салыкка тиешелүү кагаздарыбызды тапшырган мезгилде ал кагаздардын жообу жок калып калат да. Салык кызматкерлеринин айтымында төлөмөйгө келгенде кайдыгер кол шилтеп бир кызыгып койбогондорду сотко бергенге да туура келет. Ири өлчөмдөгү суммалардын көбүн сотко жөнөтөбүз. Бул чындыгына келгенде эле абдан орчундуу маселелер. Алар дагы сот иштеринден соттордун аралашуусу менен бат эле мөөнөттө чечиле калбайт. Ал эми мына бул азыраак суммадагы, азыраак өлчөмдөгү карыздары барларды ошол иштеп жаткан кызматкерлердин күчү менен, өзүбүздүн аракеттерибиз менен өндүргөнгө аракет кылып атабыз. Мыйзам боюнча батирлер үчүн 80 чарчы метрден, жеке үйлөр үчүн 150 чарчы метрден ашкан убакта кыймылсыз мүлк салыгын төлөө керек. Замира Нусубалиева, Эсентура Бакиев, Коомдук 1-канал.